Айнур, ушул вафель бышыргыч аркылуу өткөн канчалаган элестер оюма келгенин элестете албайсың. Мен сени түшүнөм. Бала чагымда апам ушуну менен мага дайыма вафли бышырып берген эсимде. Бирок бул идиш өзгөчө, анткени аны бизге вафлинин мекенинен түз алып келишти. Мен табайынчы? Бельгиядан келдиби? Ооба, ал эми биздин бүгүнкү коногубуз Бельгиянын Казакстандагы элчилигинин биринчи катчысы жана консулу Антуан Бинаме. Жүрү тосуп алалы. Саламатсызбы, Антуан? Кутман күн. Таанышканыма абдан кубанычтамын. Программага кош келипсиз. Чакыруу үчүн чоң рахмат. Биздин программа Talk and Cook деп аталат жана мааниси өзү эле айтып турат. Андыктан иштин жүрүшү менен чогуу рахатаналы. Жакшы угулат экен. Анда баштайлы. Келиңиз. Антуан, бизге келгениңизге абдан кубандык. Кош келипсиз дагы бир жолу. Биз бүгүн эмне даам даярдайбыз? Айтып берсеңиз. Ингредиенттер жөнүндө айтып өтсөңүз. Бүгүн биз бельгиялык вафли бышырабыз. Бирок Бельгияда вафлинин абдан көп түрү бар. Анын эки түрү, Брюссель вафлиси жана Льеж шаарынын вафлиси эң белгилүү. Биз бүгүн так ошол түрлөрүн бышырабыз. Ошондо Льеж вафлиси жакшы угулат экен. Бизге кандай ингредиенттер керек болот? Вафля бышырууну баштаарда мурда муздаткычтан каймак майды 2 саат эрте чыгарып коюш керек. Ал жумшарат жана эрийт, иштеткенге жеңил болуп калат. Эгер эрте алынбай калса деле эчтеке болбойт албетте. Бирок эрте алып койгон жакшыраак. Бизге 250 грамм май керек болот. Дагы башка кошулмалар ун, кумшекер, жумуртка жана ачыткыч керек. Жакшы, баары түшүнүктүү. Мен балды көрүп турам. Ооба, бул бал. Бул эмне? Түшүндүрсөңүз. Бермет канты. Айтмакчы, бул Льеж вафлисине гана таандык өзгөчө ингредиент. Мен бермет канты 19-кылымдын соңунда ойлонуп табылганын окудум. Демек, ал кезде Льеж вафлиси жасала элек болчу. Ушул вафля түрүн бермет канты пайда болгондон кийин ойлоп табышкан. Сиз бул канты Бельгиядан ала келдиңизби? Эң туура, аны бардык жерден табыш кыйын. Бул накта Бельгия канты окшойт. Ошондуктан мурда эч кандай мындай канты көрбөсөм керек. Мен дагы кызык экен. Анда келиңиздер, ишти баштайлы. Сиздер ишти баштасаңыз, биз жардам берип турабыз. Эмне кылалы? Кана биз майды чыгарып койгонбуз. Ал эми кийинки кадам ачыткычты жандантуу. Бул үчүн бизге 12 мл суу керек болот. Суунун ушундай так көлөмү абдан маанилүүбү? Ооба, нан азыктарын бышырууда бул өзгөчө маанилүү. Андыктан ушул көлөмдөгү суу жетет деп ойлойм. Эми 10 грамм кургак ачыткы кошобуз. Негизи эле жаңы ачыткыларды да колдонууга болот, бирок аларды табуу кээде кыйыныраак. Анда ачыткычты 3 эсе көбүрөөк кошуш керек болот. Сиз Бельгияда вафлинин көп түрү бар деп айттыңыз. Алар аймактар боюнча өз ара айырмаланабы? Негизинен ооба. Мына бул вафлилер Льеж шаарынан. Ал эми башка көбүрөөк таанымал вафлилер биздин борбор Брюссельден болот. Брюссель вафлилери текстурасы боюнча бир топ жеңил жана азыраак тоюмдуу. Адатта кант сиробу, эритилген шоколад же атүгүл мөмө жемиштер менен да желет. Ал эми Льеж вафлиси камырга кошулган каймак май жана канттан улам ток келет. Аларды эч нерсе кошпой жешет. Вафлини эле жешет. Ооба, алар өздөрү эле тоюмдуу келет. Айнур, менин билишимче сен Бельгияга барсаң керек. Сен ал жактан вафли жедиң беле? Ооба, бирок Льеж вафлисин эмес, алар Брюссель вафлиси болсо керек. Азыр мен ачыткыга суу кошом. Бул Бельгиядагы эң белгилүү десерттердин бири болсо керек. Ооба, Бельгияда вафлини бардык жерден көрүүгө болот. Бул ушунча таанымал десерт. Аны жайкысын башка өлкөлөрдө муздаткычта саткандай атайын унаа менен сатышат. Кышында суроо талап андан дагы көбүрөөк болот. Сиздер вафлини үйдөн көп бышырасыздарбы?
Бельгияда анча көп эмес. Мен айтып өткөндөй, аны кадам сайын сатып алууга болот. Аларды Казакстанга келгенден кийин үйдө бышыра баштадым. Аларды сагындым жана бышырганды үйрөнүүнү чечтим. Анын үстүнө бул вафлилер жөнүндө башкалар дагы билишин кааладым. Бул сонунда. Азыр биз эмне кылабыз? Бул аралашмага сүт кошобуз. Сууну канча кошсок, болжол менен ошончолук сүт кошобуз. Эми ачыткычтар жандануу үчүн бир канча убакыт кое турабыз. Ал даяр болгуча биз унду колго алабыз. Бул мискейди кое турабыз. Ошентип 499 грамм un себелейбиз. Антуан, өзүңүздүн жумушуңуз жөнүндө бир аз айтып бере аласызбы? Мен Бельгия элчилигинде дээрлик 1 жылдан бери элчинин орун басары болуп иштейм. Бул Казакстан менен Бельгиянын ортосундагы эки тараптуу саясий жана экономикалык мамилелерден маданий алакаларга чейинки милдеттердин үстүнөн иш жүргүзүүнү билдирет. Анда сиз Казакстан жөнүндө көптү билсеңиз керек, ошондойбу? Мен бул жакка салыштырмалуу жакында 1 жыл мурда эле келдим. Анын үстүнө Бельгияда адамдар Казакстан жөнүндө тилекке каршы абдан аз билишет. Бул жакта дагы Бельгия тууралуу аз билишет деп ойлойм. Бул салыштырмалуу кичинекей өлкө. Балким ошондой. Мүмкүн бул боюнча жаңылып жатам. Бирок кандай болсо дагы биз бельгиялыктар Казакстандын жагымдуу жактары жөнүндө билишүү үчүн жана өз кезегинде казакстандыктарды Бельгия менен тааныштыруу үчүн иштеп жатабыз. Биздин өлкөлөр ортосундагы кызматташтык өсүп жатканын байкап жатабыз. Өз ара алмашуу көп жүрүп жатат. Мисалы, казакстандык студенттер улам көбүрөөк Бельгияда алмашуу боюнча окушат. Жакында бул жактан алмашуу программасы боюнча окуп жүргөн бельгиялык студенттерди жолуктурдум. Алмашуу боюнча программа эң сонун. Ооба, мурда дагы мындай мүмкүнчүлүктөр жок болчу. Андыктан биз туура багытта бара жатабыз деп ойлойм. Эми Казакстандын бүткүл кооздугу жана өзгөчөлүктөрү менен таанышуу үчүн Бельгиядан улам көбүрөөк туристтер келет жана казакстандыктар дагы Бельгияга көбүрөөк каттай баштайт деп үмүттөнөм. Бельгия албетте чакан өлкө, бирок абдан кооз. Казакстан аянты боюнча Бельгиядан 89 эсе чоңураак. Бирок бизде көрсөтө турган жерлерибиз бар. Эми мындай аймак менен таанышуу оңой. Борбордо өлкөнүн бардык жерине баруу абдан аз убакытты алат. Поезд менен 10 чакты кооз шаарга тез жетип алууга болот. Казакстан Бельгия жана Европа биримдиги менен дагы кызматташат. Мен Бельгия 2024-жылы 6 ай аралыгында Европа биримдигинин төрага мамлекет кызматын аткарды деп уктум. Баары туура. 2024-жылдын 1-жарым жылдыгында Бельгия Европа биримдигинин кеңешине төрагалык кылды жана жыл бою Европа биримдигинин иш-чараларын уюштурду. Бельгия үчүн евро биримдик абдан маанилүү. Демек аны менен Казакстандын ортосундагы алаканы өнүктүрүү дагы зарыл иш. Бельгия кичинекей өлкө болгондуктан башка европалык өлкөлөр менен кызматташуусу абдан зарыл жана Казакстандын алар менен мамилеси жакшы болушу абдан маанилүү. Түшүнүктүү. Бельгия жөнүндө көбүрөөк билгибиз келет. Туристтер, анын ичинде казакстандыктар Бельгияга барганда албетте биринчи кезекте Брюсселге жөнөйт. Айтсаңыз, сиз кеңеш бере ала турган башка туристтик жайлар барбы? Ооба, ошондой. Көп туристтер биринчи кезекте Брюсселге барат. Туристтер үчүн дагы бир белгилүү багыт Брюгге. Бул керемет архитектурасы жана көптөгөн каналдары бар абдан кооз шаар.
Ал каналдар ЮНЕСКОнун бүткүл дүйнөлүк мурасынын объектиси деп табылган. Бирок Бельгияда башка дагы көптөгөн кооз жерлер бар. Мен айтып өткөндөй, аларга тез эле жетип алууга болот. Анткени өлкө абдан кичинекей. Мисалы, өлкөнүн түндүк бөлүгү Фландрияда Антверпен, Гент, Лёвен, Мехелен жана башка сонун шаарлар бар. Өлкө түштүгүндөгү негизинен француз тилинде сүйлөгөн Волония жөнүндө айтсак, ал жакта айтылуу цитадель жайгашкан, Намюр жана Леш шаарлары бар. Леш, биздин вафлилер так ошол жактан. Абдан туура, эң мыкты вафлилер. Ошол маалымат менен бөлүшкөнүңүзгө чоң рахмат. Эми бардык ошол кооз шаарларды көргүбүз келет. Биздин тамак даярдоо ишибизге кайтып келсек, азыр эмне кылабыз? Бизде 400 грамм un бар. Эми бир жумуртка кошом. Анан каймак май кошобуз. Ал жумшак болушу керек. Бизге 250 грамм керек. Аны таразага тартып көрөлү. Май жетиштүү жумшакпы? Ооба, жумшак. Андыктан ушул жетет деп ойлойм. Жакшы, 250 грамм май. Муну четке алып коебуз. Эми 25 грамм кумшекер кошобуз. Азырынча бизге бермет кант эмес, кадимки кант керек. Эми ушул вафлилер даамдуу жана таттуу болот деп айта алам. Ооба, биз дагы бардык казакстандыктар таттууну жакшы көрөбүз. Эми буларды аралаштырсак болот. Ошондуктан майдын жумшак болгону маанилүү. Мен кол менен аралаштырам. Ушундай жеңил болот. Эгерде кааласаңыздар, кайсы бир ашкана шайманын пайдалансаңар болот. Бирок менде эч нерсе жок. Мен кол менен аралаштырганга көнгөм. Салттуу ыкманы колдоносуз. Биз сизге ишенебиз. Сиз Казакстанга биринчи жолу келдиңизби? Ооба, бул жакка мурда бир жолу келгем. Сиз бул жакка келгенде биринчи кандай таасир алдыңыз? Өлкө жөнүндө кандай ойдо калдыңыз? Мен айтып өткөндөй, бул жакка келгенге чейин Казакстан жөнүндө өтө аз билчүмүн. Андыктан эмне күтүп турганын дагы билген жокмун. Мен келген кезде күн жылуу экен. Бул мени абдан таң калтырды. Астана кышында өтө суук болот деп эскертишкен. Бирок мен жайында келдим. Андыктан абдан жылуу болчу. Бул жактагы жашоого тез эле көндүм. Жалгыз тоскоолдук, тил билбестик болуп жатат. Жаңы келгенде казакча дагы, орусча дагы билчү эмесмин. Башында кыйын болду. Бирок арыздана турган жөнүм жок. Мен ар түркүн адамдарга жолугам. Шаардын кооз жайлары менен таанышам. Мага Эсилди бойлой сейилдеген жагат. Жайдын ысык күндөрү ал жака дайыма барып жүрдүм. Ошентип биз жуурулган камырга ачыткыч коштук. Эми тыныктыруу үчүн 10-15 мүнөтчө кое турабыз. Биздин камыр тыныкканча бельгиялык ашкана жөнүндө айрым кызыктуу фактыларды сизге бөлүшөйүн. Бельгия ашканасы салттуу мидиялар жана айтылуу картошка фриден алда канча чоң. Ар түрдүү шириндиктерди камтыган таттуулар менен тоюмдуу тамак аштын түрлөрү өтө көп кездешет. Бельгияда таңды сүт, май, мейиз кошулган крамек наны же кракелин таттуу наны менен баштоого болот. Салттуу тамак ашты жакшы көргөндөр үчүн грек наны дагы бар. Жана ал Грециядан келгени үчүн мындай аталган эмес. Бул 100% бельгиялык тамак болуп саналат. Брюссель капустасынан тышкары бельгиялыктар көчө дүкөндөрүнөн деңиз үлүлдөрүн жана кайнатылган жашылчалардан стомп пюресин алып жешет. Салттуу бельгиялык тамактар абдан тоюмдуу. Бул гуазе соусундагы коён, фламанд уй этинен сорпо, тоок же балык этинен ватерза, жашыл соустагы быктырылган угарь, башы жок канаттуулар деп аталган эт рулети дагы бар.
Биздин камыр 15 мүнөт тыныкты. Эми биз ага бир нече ингредиент кошобуз. Кандай кошулмалар? Бизге 25 граммдай бал керек. Азыр мен кашыкты алып чыгайын. Бельгиянын бал маданияты барбы? Аны бал маданияты деп айта албайм. Бирок көбү балды жакшы көрөт. Бельгияда бал жетиштүү. Андыктан Бельгияда бал маданияты бар деп тастыктай албайм. Кофе менен чайды баалашабы? Бельгиялыктар эмне ичкенди жактырат? Менимче көбү кофени жактырат. Бизде бал маданиятына караганда кофе ичүү маданияты көбүрөөк деп айтууга болот. Албетте, чайдагы көбүнчө жагат, бирок биз кофени көбүрөөк сүйөбүз. Ал биздин Бельгия шоколады менен сонун айкалышат. Ошентип бал коштум. Эми дагы бир аз 100 граммдай ун кошот окшойбуз. Кызыктуу рецепт. Абдан жөнөкөй дагы. Жөнөкөй, бирок так өлчөө жана жакшы көндүм талап кылынат. Мында ун 99 граммды көрсөтүп жатат. Жакшы, бул бизге жетет. Эми акыркы иштерди кылабыз. Бир аз туз кошобуз, аз эле дагы сода кошобуз. Андан кийин жагымдуу жыт жана даам үчүн корица кошсок болот. Ошентип бир аз ванилин кошобуз. Ал ванилдин жагымдуу жытын берет. Корица менен ванилди кошпой койсо болот. Эми бар болсо кошуп койсок эмнеге болбосун. Камырды эми кайра аралаштырабыз. Кол менен ыйлайбыз. Ооба, ушундай жеңил. Бирок негизи миксерди же башка жабдыкты колдонсо болот да. Ооба, бирок камыр абдан жабышчаак, андыктан кашык же миксер менен аралаштыруу кыйын болот. Азыр адам эмгегин алмаштыра турган ашкана жабдуулары көп албетте. Менин үйүмдө алар жок, анткени аларды колдонбойм. Ошондо кол менен жасаган жакшыраак болобу? Ооба, эми бир аз сүт кошобуз. Камыр бир аз кургак сыяктуу. Бизге бельгиялык таттуулар жөнүндө айтып берсеңиз. Анткени сиздерге көптөгөн ар түрдүү шириндиктер, мисалы айтылуу шоколад бар. Дагы кандай азыктар бар? Бельгия шоколады чынында эң таанымал өнүм. Ошондой эле вафли, анын көптөгөн түрлөрү бар. Бүгүн биз Льеж шаары жөнүндө сөз кылдык. Деги эле Льеж вафлисинен тышкары, ал жакта дагы бир белгилүү десерт бар. Ал вафлиге окшош, бирок ал да канча жука. Ага кан сиробу сүйкөлөт, андыктан абдан таттуу. Бул азыр абдан сейрек табылга, себеби аны белгилүү бир учурда Льеж шаарында жарманке өтүп жаткан кезде гана сатышат. Жарманкеде лакмо деп аталган ушул вафли сымал десерт саткан атайын күркөлөр турат. Бирок ал вафлиге караганда дүйнөгө азыраак таанылган. Дагы эмне кылабыз? Камыр даяр болуп калдыбы? Биз кайра илегенден кийин камыр бир аз тыныкты. Эми биз соңку баскычка келип калдык. Биз ушул учурду чыдамсыздык менен күткөнбүз. Ошентип биз бермет кантын кошобуз. Ал Льеж вафлисинин өзгөчө ингредиенти болуп саналат. Эми мунун баарын аралаштырабыз. Бул бермет канты абдан өзгөчө азык экен. Бул канттын өзгөчөлүгү токоч бышырууда ысыктан толук эрип кетпейт, ал кытыраак болуп калат. Ошонусу менен Льеж вафлисине өзгөчөлүк тартуулайт. Бермет кантынын жардамы менен биз кытыраак даам алабыз.
эң сонун ыкма экен. Бермет канты биз камырга кошкон кадимки кант жана бал менен бирге вафлини карамелдештирет. Леш вафлисин ысык түрүндө жеген эң жакшы. Камырды жууруп даярдап тоңдургучка салып койсо да болот. Калган убакта алып жасай бересиң. Эң башкысы аны ысык түрүндө жесе өтө даамдуу болот. Жакшы, биз муну эске алабыз. Сиздин ишиңиз жөнүндө сөз дулансак, биздин өлкөлөр ортосундагы алакка катыш жөнүндө дагы айтып бересизби? Абдан көп иштер болуп жатат. Албетте. Акыркы мезгилде биздин мамилелер жакшы өнүгүп келди. Казакстан өз байланыштарын кеңейтүүгө жана чыңдоого көптөгөн өлкөлөр менен, анын ичинде евро биримдиктин өлкөлөрү менен тыгыз кызматташууга умтулууда. Бельгия менен мамилесине келсек, соода өсүп жатат. Экономикалык тармакта кызматташуу үчүн мүмкүнчүлүктөр көбөйүп жатат деп айта алам. Мисалы 2024-жылы буга айында бельгиялык компаниялар потенциалдуу соода өнөктөштөрү жана Казакстандын расмий уюмдары менен байланыш түзүү үчүн Астанага келишти. Андыктан көптөгөн жагымдуу өзгөрүүлөр жүрүп жатат. Бул маданий жана билим берүү тармагына тиешелүү. Гент университети менен болашак программасынын ортосунда меморандум түзүлгөн. Бул казакстандык студенттерге Бельгияда окууга мүмкүнчүлүк берет. Мында студенттердин саны өсүп жатат. Ошондой эле Бельгиядан Казакстанга келип окуган студенттердин саны дагы өстү. Менимче бул Казакстандын жаштары үчүн чет өлкөдө билим алуунун эң сонун мүмкүнчүлүгү. Бизде Бельгияда 3 расмий тил бар. Алар немцы, француз жана нидерланд тилдери. Академиялык программалар негизинен немис же нидерланд тилдеринде окутулат. Бирок бул ушул тилдерди билиш керек дегенди билдирбейт. Англис тилинде да программалар көп. Бельгияда билим алуу башка өлкөлөргө салыштырмалуу абдан жеткиликтүү. Бул студенттер үчүн эң мыкты мүмкүнчүлүк. Вафель бышыргыч ысыганын көрүп турам. Жакшы. Акыры вафли бышырыш үчүн баары даяр болду. Мындан ары эмне кылабыз? Мен ушундай өлчөмдө камыр үзүп алам, вафель бышыргычка салам. Эми экинчи камырды салам. Бул иш оңой эле көрүнөт экен. Эми капкакты жабабыз. Биз эми вафлини канча мүнөт кармайбыз? Бир нече мүнөт кармайбыз. Вафлиге көз салып, капкагын басып туруу керек. Катуу басыш керекпи? Камыр коюу болгондуктан капкакты кармап турган оң. Мен вафли күйүп кетпеши үчүн улам карап турам. Балким кийинки партия үчүн камыр үзүп даярдап турам. Айнур, жасап көргүң келеби? Албетте жасайм. Бул жетиштүүбү? Ооба, вафлини ар кандай өлчөмдө жасаса болот. Андыктан камырды бирдей өлчөмдө алуу керек эмес. Жакшы, анда таджрыйба кылып көрөлү. Азырынча вафли даяр эмес. Алар бир аз карамелдешиш керек. Өңү күрөң болууга тийиш. Бул вафли даяр болду дегенди билдирет. Алар азырынча агыш тартып турат. Андыктан дагы 1-2 мүнөт күтөбүз. Эми азыр кандай? Бышып калды окшойт. Кандай жагымдуу жыт. Вау, биринчи вафлилер. Керемет. Вафель бышыргычка экинчи партияны салсаңар болот. Мага көрүнүшү жагып жатат. Абдан кооз вафлилер. Бул жака башка эч нерсе кошуш кереги жок деп туура айтыптырсыз. Алар тоюмдуу көрүнөт, абдан таттуу дагы болуш керек. Ооз тийгенден кийин ой пикириңиздерди күтөм. Албетте дагы башка азыктарды. Мисалы шоколад кошууга болот. Бул сиздердин каалоого жараша.
Бирок мага ушундай жөнөкөй түрүндө жеген жагат. Бышыруунун өзү кызыктуу экен. Эң ыңгайлуу жагы камырды алдын ала даярдап, муздаткычта бир нече күн сактоого болот. Андан кийин каалаган учурда жаңы ысык вафли бышырып аласың. Өзүңүздөр көргөндөй, бул анча көп убакытты албайт. Ооба, ошондой. Бул вафли бир аз формасын жоготту, бирок андан даамы өзгөрбөйт. Анда кийинки партия даяр. Мен ушул вафлини жейм. Өзүм жасаган болушум керек. Алар кандай даамдуу болорун мен элестетип жатам. Акыркы вафлилерди чыгарабыз. Жакшы. Биз эң сонун ишти аткардык. Анда эмесе программанын эң кызыктуу жана көптөн күтүргөн бөлүгү келди. Азыр ушул вафлиден ооз тийип көрөбүз. Анда биздин столго өтүңүздөр. Өтүңүздөр. Ошентип биздин программанын эң сүйүктүү учуру келди. Биздин кол эмгектен ооз тиели. Ооба, акыры даяр болду. Таттуу болсун. Вафлини кашык, аш айры менен жесе болобу? Ооба. Алар кант менен болгондуктан бир аз жабышат. Негизи кол менен жесе да болот. Сиздерге ыңгайлуу болсо болду. Мен бельгиялык канттын даамын сезип жатам. Мен дагы абдан таттуу. Мен таттууну жакшы көрөм. Андыктан мага жакты. Сиздергечи? Жакшы болду. Бирок сиздер кесипкөй ашпоздор бышырган чыныгы бельгиялык вафлини жегиңиздер келсе, сиздерге сөзсүз түрдө Бельгияга баруу керек болот. Мен болгон күчүм менен аракет кылдым. Бирок атайын барып ошол жактан ооз тийген эң жакшы болот. Сиздин вафли эң сонун болду. Сиздер жакынкы мезгилдерде кесипкөй адистер жасаган вафлини ооз тие аласыздар деп үмүттөнөм. Айтмакчы, бизде дагы таттуулар таруу кошулган эклер бар. Таруу казактын улуттук шириндиги болуп саналат. Бул куурулуп тартылган таруу даны. Эклерден ооз тийип көрүңүз. Ушу казак улуттук десертти сизге жагат деп үмүттөнөбүз. Ал вафли менен эң сонун айкалышат. Туура, алар сонун айкалышат. Казак жана бельгиялык ашканалар. Мындан алыңыз. Сиздерге эклер жагабы? Мен баш тартпайм. Даурен? Ооба, рахмат. Ооз тийип көрүп оюңузду айтыңыз, Антуан. Мага жакты, абдан жумшак. Эклердин ичиндеги чыгы таруудан жасалган улуттук шириндиктен турат. Анын даамын сездим. Бизде ушундай таттууларды алмашуу болду. Десерттик дипломатия эң мыкты деп ойлойм. Гастрономиялык дипломатия. Сизге ушундай керемет вафли үчүн чоң рахмат. Алар абдан даамдуу экен. Эми сизге биздин программанын атынан чакан белек тартуулоого уруксат этиңиз. Рахмат. Бул казакстандык шоколад. Анын ичинде жент бар. Бул куурулган жана тартылган тарууга кант жана май кошулуп жасалган биздин улуттук шириндик. Абдан даамдуу. Ооба, бул өтө даамдуу. Чоң рахмат. Досторду жана жакындарыңызды сыйласаңыз болот. Сөзсүз, балки муну достору менен бөлүшүү үчүн Бельгияга дагы ала кетиши мүмкүн. Ооба, эң сонун идея. Ошондой кылыңыз. Албетте, эң сонун идея. Программага чакыруу жана ушул белек үчүн рахмат. Рахмат. Бүгүнкү болгону ушул. Talk and Cook программасынын калган чыгарылыштарын биздин Silkway телеканалынан дайыма таба аласыздар. Көрүшкөнчө.